Социалистик түзүлүштөгү эң ири СССР мамлекетинде миллиондогон адамдардын өлүмүнө себеп болгон өлкө ичиндеги каардуу репрессиянын толкуну 1938 жылдын аягында басаңдады. Бул апааттын кесепети ири мамлекетти бардык тармактагы кадрдык таңсыктыкка туш кылды. Ушул 1938 жылы алдыңкы катардагы интеллигенциядан жана башкаруу бийлигиндеги инсандардан ажыраган Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасында жаңыдан жогорку жетекчи кызматкерлер дайындалды. Кыргыз СССРнин Коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин биринчи секретарлыгына Москвадан жөнөтүлгөн профсоюздук кызматкер Алексей Вагов, Эл комиссарлар кеңешинин төрагалыгына Кыргыз көмүр трест башчысынын орун басары болуп иштеп келген Төрөбай Кулатов, Кыргыз СССР жогорку кеңешинин президиумунун төрагалыгына колхоздун башкармасы болуп иштеген Асаналы Толубаевтер келди. Республиканын жогорку бийлигине болгон бул дайындоолорду тарыхчылар эки себеп менен тастыктап, биринчиси жөнөкөй жумушчу дыйкандардан чыккан адамдарды мамлекеттик башкарууга тартуу саясаты. Экинчиси ошол мезгилдеги массалык саясий тазалоодон кийин дээрлик жогорку бийликке татыктуу инсандардын репрессияланып кетишинен келип чыккан муктаждык болду деп белгилешет. Негизинен ошол мезгилдеги саясий кырдаал курч мүнөздө болсо дагы, репрессиянын кандуу ченгелинен кутулуп чыккан кыйла адамдар кайрадан эле өз кызматтарын мурдагыдай аткарышып, социалисттик курулушта өз салымдарын кошуп жатышты. Жаңыдан түзүлгөн Кыргыз СССРнин экономикасы дээрлик айыл чарбасына таянып турган. Бирок ошого карабастан, бүткүл союздук мамлекеттик пландын таасири менен республикада айыл чарбасына байланышкан өнөр жай ишканалары курулуп, ишке киргизиле баштады. Мурдатан түзүлгөн майда артелдик ишканалардын ордуна акырындап өнөр жай ишканалары курулуп, ишке берилди. Фрунзе шаарындагы тери заводдору техникалык жаңылоодон өтүп кеңейтилди. Токмокто жүндү алгачкы тазалоочу ишкана салынып, иштеп баштады. Фрунзеде жүндөн жип ийүүчү жана кездеме токуучу техникалар менен жабдылган текстиль комбинаты ишке киргизилди. Кара Балта жана Кант шаарларындагы кант кызылчасын иштетүүчү заводдор кайрадан ирилештирилип курулуп, Орто Азия республикаларын кант кумшекер менен камсыздаган алдыңкы ишканалардан болуп калды. Кыргызстандын түштүк аймагында өндүрүлгөн пахта жана жибек сырьёсу республикада жеңил өнөр жайынын өнүгүшүнө шарт түздү. Ош шаарында пахта ийүүчү жана кездеме токуучу текстиль ишканасы, Орто Азиядагы алгачкылардан болгон жибек комбинаты кеңейтилип ишке киргизилди. Республикадагы бул ишканалардын пайда болушу айыл жериндеги жашаган жаштардын кесиптик билим алышына, ошону менен катар шаардагы өнөр жайларга ишке тартылышына себеп болду. Электрлештирүүнүн баштапкы этабы уланып, орто жана кичи кесиптердин курулушу менен шаарларда, райондун борборлорунда жана айылдарда электр жарыгы жанды. Курулуштардын өсүшү, автомашиналардын жана техникалык шаймандардын акырындап көбөйүшү менен республиканын бардык аймактарында областтар, райондор жана шаарлар аралык автомобиль жолдорун салуу зарылчылыгы келди. Түрксиб темир жол магистралынын көмөгү менен Кант Токмок темир жол линиясынын курулушу кызуу жүрүп жатты. Социалдык багыттагы курулуштар бүткөрүлүп, аларга ооруканалар, мектептер, бала бакчалар жайгаштырылды. 1939 жылы Кыргыз мамлекеттик медицина институту ачылып, келечектеги жогорку билимдүү медициналык кесип ээлерине эшигин ачты. Бул оку жайы республикадагы Кыргыз мамлекеттик педагогикалык институту жана Кыргыз мамлекеттик айыл чарба институтунан кийинки жогорку окуу жайы болуп калды.
СССРдин оор өнөр жай эл комиссарлар кеңешинин 1938 жылдын 28 июлундагы буйругунун негизинде Фрунзе шаарында Кыргыз СССРнин геология башкармасы уюшулган. Ошол мезгилден баштап Кыргызстандын аймагында геологиялык иштердин жана тоо-кен өнөр жайынын өнүгүү жолу башталды. Алгачкы геологиялык чалгындоолордун жыйынтыгы менен Кызыл Кыя, Көк Жаңгак, Таш Көмүр, Сүлүктүү шахталары курулду. Кадамжайда 1936 жылдан иштеп баштаган сурма комбинаты кеңейтилип, өндүрүш 2 эсеге жогорулады. 1939 жылы жаз айында Москва шаарында Кыргызстандын адабиятынын жана искусствосунун биринчи 10 күндүк декадасы болуп өттү. Бул декаданын максаты Кыргызстандагы социалисттик маданий курулуштун Кремльге көрсөткөн отчёту эле. Москванын чоң театрында көрүүчүлөргө жана жогорку жетекчиликке жаңыдан жетилип келаткан кыргыз адабиятынын жана классикалык искусствосунун бардык тармагынан тартуулашты. Akşım karada alıp gitken akındu naylalı dağa dağe çürük deyca çürük deyca çürük Кыргызстандын декадасына Москванын белгилүү искусство сынчылары жана партиянын идеологиялык жетекчилиги тарабынан жакшы баа берилген. Искусство тармагындагы ийгиликтери үчүн опера жана балет театрына Ленин ордени ыйгарылды. Композитор Абдылас Малдыбаев СССРдин эл артисти наамына татыктуу болуп, жана 70'ден ашык театр, музыкалык искусство чеберлери жана жазуучулар СССРдин ордендери жана медальдары менен сыйланышты. Күбөлөрдүн айтуусуна таянып, Дмитрий Орлов мындай деп жазып калтырган. Кремльде декаданын ачылышына карата бир саамга катыша калган Иосиф Сталин Кыргыз СССРнин коммунисттик партиясынын биринчи секретари Алексей Ваговко жакын келип, Кыргызстандын башкы коммунистин бутунан башына чейин карап, жолдош Вагов, кыргыз тилин билеби деп сураган экен. Алексей Вагов бир аз билем деп жооп бериптир. Сталин башын чайкап, жакшы эмес жолдош Вагов, эгер тилди билбесеңиз, жөнөкөй элдин муктаждыктарын кантип түшүнөсүз деген экен. Сталиндин бул сөзүн Кыргыз СССРинде ишке көрсөтмө катары кабыл алышты. Согуштун алдында орус тилдүү мектептердин баарында 1955 жылга чейин кыргыз тили окутулган. Министрликтер менен ведомстволорда да кыргыз тили окутула баштады. Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинде да, Жогорку Советте жана Совнаркомдо да кыргыз тилди үйрөтүүгө жумасына 2 саат бөлүндү. Бул ишти контролдогон атайын топту Алексей Вагов өзү жетектеген. 1940 жылдын 31 декабрында Бүткүл Союздук Коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин жана СССР эл комиссарлар совети Кыргызстандын аймагында Фрунзе, Суусамыр, Жалал-Абад, Ош автомобиль жолун куруу жөнүндө токтом кабыл алышты. Тоолуу республиканын түндүгү менен түштүгүн бириктирген улуу автомобиль шоссе жол курулушу башталды. Германские войска вероломно напали на Советский Союз. 1941 жылдын 22 июну фашисттик Германия СССРге кол салды. 1939 жылы жарыяланган 2-чи дүйнөлүк согушка себепчи болгон фашисттик Германия Франция баштаган Европанын бир нече мамлекетин басып алган. Советтер Союзунун Европа бөлүгүндөгү 3000 чакырымга жакын чек ара линиясынан бир убакта абадан 5000 бомбалоочу жана штурмалоочу согуш самолеттору, кургактыктан 4000 танка, 47000 замбирек, 4 миллиондон ашык аскер күчүн камтыган 190 дивизиясы басып кирди.
Согуштун алгачкы күндөрүндө чек ара тилкесинде жайгашкан советтик армия миң деген согуштук техникаларын, 100 миң деген аскер күчтөрүн жоготуп, өз аймактарын таштап артка чегиништи. Өлкөдө кыйын кырдаал өкүм сүрүп, Кремльде Сталин башында турган мамлекеттик коргоо комитети түзүлдү. СССРдин бардык аймагында мобилизация жарыяланды. Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасы жалпы советтик республикалардын катарында бирдиктүү чоң мамлекеттик коргоого көтөрүлдү. Мобилизация жарыяланган алгачкы күндөрү аскер комиссариаттарына миң деген адамдар келишти. Алардын арасында чакыруусуз келген ыктыярдуулар согуш аракетиндеги армияга барууга өтүнгөн арыздарын беришти. 1941 жылдагы алгачкы даярдыктагы аскерге милдеттүүлөр менен ыктыярдуулардын колдорунда мылтык куралдары болсо дагы аскерлерге окшобогон тынч мезгилдин таза адамдар эле. Кыргыз эсеринин аскер комиссары генерал Панфилов тез убакыттын ичинде 316 аткычтар дивизиясын даярдап, Москваны коргоого бет алышты. Москва, Ленинград, Украина жана Краснодардан алып келинген 3,5 миң кичинекей жетим балдар камкордукка алынды. Кыргызстан алар үчүн экинчи мекени болуп калды. Россиянын согуш аймактарынан 40 жакын завод, фабрикалар, аларды коштогон жумушчулар жана башка согуш аймагынан 300 миң адам эвакуацияланып келди. Турак жай кыйынчылыгына карабастан келген адамдардын бардыгы жайгаштырылды. Заводдор үчүн тездик менен цехтер курулуп, техникалык жабдуулар монтаждалып, дароо эле согуш куралдарын чыгара баштады. Эркектер согушка кетип, жумушчу күчү жетишсиз болду. Кечеги үй кожойкелерди ок жасоого, шаардык жаш балдарды, айылдык жаштарды снаряд жасоого үйрөтүштү. Шахталарда эркектер менен кошо аялдар бирдей иш аткарышты. Заводдордо даярдалган ар кандай курал жабдыктары согуш майданына тынымсыз жөнөп турду. Текстиль комбинаттары жана фабрикалардын жарыгы өчпөй күнү түнү менен иштеп жатты. Алар шинелдерди, аскер кийимдерди тигишип, планды бир нече эселеп аткарып турушкан. Оштогу жибек комбинатынан даярдалган жибектерден аскердик парашюттар үзгүлтүксүз даярдалып турду. Тамак аш консерваларын чыгаруучу заводдор 3 смен менен тынымсыз иштеп, көпчүлүк аялдар өз ыктыярлары менен 2 норма план аткарышты. Москвадан СССРдин мамлекеттик симфониялык оркестри, СССРдин мамлекеттик хору да Фрунзеге эвакуацияланып келди. Бир миң тогуз жүз кырк биринчи жылдын күзүндө 316 дивизияга удале 385 дивизия даярдалып Москвага сапар алды. Улуттук кавалериялык аскер бөлүктөрү түптөлдү. Согушка топ-тобу менен жөнөп жаткан кыргызстандык жоокерлердин аягы үзүлгөн жок. Москваны коргоодо генерал Панфиловдун дивизиясынын жана 28 баатырдын көрсөткөн эрдиги бүткүл совет элине дем күч болуп берди. Бул мезгилде Кыргызстандын айыл жергесинде бардыгы фронт үчүн, бардыгы жеңиш үчүн деген ураан менен кыйынчылыктарга белдерин бек байлап жашоо кечиришти. Айдоо аянттарында жалаң гана аялдар, жаш балдар калган. Алар кол эмгеги менен таң аткандан күн батканга чейин талаада эмгектеништи. Жетишсиз болгон айыл чарба техникаларын толугу менен аялдар башкарды. Дыйканчылыкта жыйналган түшүмдүн бардыгы кылдат текшерүү менен эч кемибестен согуш майданына жөнөтүлүп жатты. Мал чарбасында даярдалган эт, сүт, жүн терилер менен кошо алынып, шаарлардагы эт комбинатына, консерва, текстиль, тери заводдоруна жөнөтүлүп турду. Согуш мезгилиндеги партиялык жана өкмөттүн тыкат текшерүүсүнөн, НКВДнын ченемсиз көзөмөлүнөн жалпы эл өзгөчө айыл жергесиндегилер кыйналды. Алар үчүн күнүмдүк муктаждык болгон бир ууч буудай, бир аз сүт азыгы да таңсык эле. Ошого карабастан адамдар согуш майданына өзлөрүндө болгондун бардыгын
акыркысына чейин берип жатышты. Жокерлер үчүн жылуу кийимдерди, өздүк акчаларын, баалуу буюмдарын беришти. Булардын эсебинен самолеттор жана танктар жасалып, фронтко жиберилди. Шаарлардагы окуу жайлардын студенттери, мектептердин жогорку класстагы окуучулары атайын сааттык мөөнөттөр менен завод фабрикаларга жардамчы жумуштарга тартылып, акысыз иштеп турду. Улуу атамекендик согуш мезгилиндеги минералдык ресурстарга болгон катуу муктаждыктан улам, Кыргызстандын геологторуна аскердик өнөр жай тармагына тийиштүү жаңы гендерди табуу милдети жүктөлгөн. Геологтордун талыкпас эмгегинин натыйжасында сурма, сымап, коргошун, вольфрам жана цинк гендери табылып, өндүрүлө баштаган. 1941 жылы Украинадагы Никитовский сымап комбинаты талкалангандан кийин Хайдаркен комбинаты Советтер Союзунун жападан жалгыз сымап өндүрүүчү булагы болуп калган. 1942 жылы Ак Түздөгү Тоген комбинатынын курулушу аяктап, коргошун өндүрүлө баштаган. Аймактарда масштабтуу геологиялык изилдөөлөрдү жүргүзүшүп, ушул иштердин жыйынтыгы менен 1943 жылы биринчи геологиялык карта түзүлгөн. Бишкек шаарынын эски имараттарынын биринен мемориалдык тактаны көрүүгө болот. Бул имаратта 1941 жылы Орто Азиядагы учкучтардан эң биринчи улуттук кадр болгон аскердик учкуч Абдували Курбаналиевдин жетекчилиги менен Фрунзедеги аэроклубдун базасында аскер учкучтарынын мектеби ачылды. Ушул жылы августта курсанттардын алгачкы тобун даярдоо башталат. Булардын арасында Советтер Союзунун эки жолку баатыры Талгат Бегелдинов да бар эле. 1941 жылдын декабрында Фрунзе учкучтар мектебинин базасында эвакуацияланып келген Одесса аскердик учкучтар окуу жайы жайгаштырылат. Согуш мезгилинде учкучтар окуу жайы 2000ге жакын аскер учкучтарын даярдады. Булардын арасынан Михаил Афанасьев, Евдоким Москов, Николай Рут, Николай Мирошниченко, Михаил Бабкин жана Исмаил Таранчиевтер Советтер Союзунун баатыры, Талгат Бегелдинов эки жолку Советтер Союзунун баатыры намына татыктуу болушту. Согуштан кийин бул окуу жайы СССРдин согуш аба күчтөрүнө жана Советтер Союзу менен шериктеш мамлекеттерге истребитель учкучтарды даярдаган көрүнүктүү аскердик учкучтар окуу жайы болуп калган. Улуу атамекендик согушка Кыргызстандын 1,5 миллион калкынын 360 миңи жөнөп кетти. Башкача айтканда, ар бир төртүнчү кыргызстандык согуш талаасында болуп, 100 миңге жакыны курман болду. Калгандары дээрлик майып болуп кайтышты. 150 миңден ашык кыргызстандык жоокерлер согуштагы эрдиги үчүн орден-медалдар менен сыйланды. Анын ичинен 73 кыргызстандык Советтер Союзунун баатыры намына татыктуу болду. Алексей Власович Вагов Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетин 1938-1945 жылдардагы биринчи секретари болду. Жана анын башкаруу учуруна согушка чейинки жана согуш мезгилиндеги катаал мезгилдер туш келди. Алексей Вагов улуу атамекендик согуш мезгилинде СССРдин согуш жүрүп жаткан аймактарынан эвакуацияланып келген заводдорду Фрунзе шаарына жана Кыргызстандын аймактарына кайрадан курдуруп жана ишке киргизүүнү жетектеген. Ошол кездеги министрлер советинин төрагасы Төрөбай Кулатов менен биргеликте аскердик мобилизацияны уюштуруп, ошол эле мезгилде тамак аш, кийим кечек, ок дарыларды, снарядтарды жана башка согуш шаймандарын согуш аймактарына жөнөтүүнү уруштун эң акыркы мезгилдерине чейин уюштурушкан. Аскер госпитальдарын салдырып, ишке киргизип, согуш аймактарынан эвакуация болуп келген 100 миңдеген адамдарды жайгаштырышкан. Алексей Вагафтын башкаруу мезгилинде улуу атамекендик согуш учуруна карабастан республикада маданий, социалдык жана экономикалык өсүштөр болду. Кыргыз тарыхчылары Алексей Вагафтын учурунда курулуш иштери жүрүп, өнөр жайлар, фабрикалар көбөйгөнүн, илимий изилдөө институттары ачылып, СССР Илимдер Академиясынын филиалы жана Пржевальск пединституту негизделгенин жана орто мектептердин
орус класстарында кыргыз тилинин окутулушун жакшы саамалык катары баалашат. 1945 жылы февраль айында Алексей Вагов Ленин ордени менен сыйланат. Тилекке каршы ушул эле 1945 жылы катуу суук болуп, жут башталып, мал көбөлдү. Ушул себептүү малдын чыгашасына жол берилген деген айып менен 1945 жылы июль айында Алексей Вагов Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин биринчи секретарлык, ал эми Төрөбай Кулатов Кыргызстан эл комиссарлар кеңешинин төрагасынын кызматынан бошотулат. Кийинчерээк Төрөбай Кулатов Кыргыз СССР Жогорку Кеңешинин президиумунун төрагалыгына дайындалып, ал эми Алексей Вагов Москвага чакыртылып алынды. 1945 жылы июль айында Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин биринчи секретарлыгына мурда Чыгыш Казакстан областынын биринчи секретари болуп иштеп келген Николай Боголюбов Кыргыз СССР Министрлер Советинин төрагалыгына, буга чейин Өзбекстан Коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин секретари кызматын аркалаган Исхак Разаков дайындалды. Согуштан кийинки алсыраган Кыргызстандын эл чарбасын кайрадан калыбына келтирүү мезгили ушул жетекчилердин башкаруу учуруна туш келди. Ушул жылы Кыргызстан Коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин чечими менен Украинанын, Белоруссиянын, Россиянын согуштан жабыр тарткан аймактарына жардам көрсөтүү өнөктүгү уюштурулуп, колхоздордон жана элден мал чогултула баштады. Согуштун кесепетинен алсырап турганына карабастан, кыргыз эли жалпы көтөрүлүп, колунда болгон бир аз малынан бөлүштү. Колхоз чарбалары малдардын тартыштыгына карабастан, ири жана майда мал жандыктар менен бул саамалыкка кошулушту. Элден жетиштүү малды чогултууга мүмкүнчүлүк болду. Кыргыздар 130 миңден ашык кой, эчки, жылкы уйлардан топтолгон малдарды эшелондор менен Россиянын, Украинанын, Белоруссиянын станцияларына, андан ары бүлүнгөн алыскы жерлерине чейин барып, мал жандыктарынан толук ажырап калган айыл тургундарына жеткирип беришти. Согуштан кийин Кыргызстандын социалисттик айыл чарбасы дыйканчылыкка жана негизинен мал чарбасына багытталып, негизги экономикалык өнүгүүсүн ушул жактан көрдү. Себеби аймагынын 90%-нан ашыгын тоолор ээлеп жаткан жер шарты мал чарбачылыкка, өрөөндөрү дыйканчылыкка жана багбанчылыкка ылайыкташкан. Борбордук бийлик Орто Азиянын башка республикаларына пахта айдоону жана аларды өндүрүүнү милдеттендирилгенден улам ал республикаларды дан азыктар менен кошумча камсыздоо үчүн Кыргызстанга буудай аянттарын кеңейтүүнү, ошого жараша түшүм алуунун көлөмүн көбөйтүүнү жана сапатын жогорулатууну тапшырган. Бул багытта дан эгиндеринин аянттары кеңейтилип, ички дың жерлер өздөштүрүлө баштады. Согуштан кийинки алгачкы жылдары айыл чарба техникаларынын көбөйүшүнөн улам дыйканчылыктын бардык тармагында алдыга жылуулар болду. Дыйканчылык илимий тажрыйба станциялары буудай, арпа, жүгөрү, тоют өсүмдүктөр жана өзгөчө кант кызылчасы боюнча жаңы үрөөнчүлүк сортторун чыгарышып, аларды өндүрүүнү сунуштады. Чүй өрөөнүндө кант кызылчасынын түшүмү үчүн болгон күрөш 30-чу жылдардын аягынан бери уланып келатат. Кант азыктарынын башаты болгон бул өсүмдүк өзү гана таанылбастан, кант кызылчасынын түшүмү боюнча союздук рекордду коюшкан. Зууракан Кайназарова, Шайырбүбү Тезекбаева, Елена Пономарёва, Керимбүбү Шопок сыяктуу даңктуу кызылчачыларды социалисттик эмгектин баатырларын чыгарды. Алма жана башка жемиш бактарынын аянты жыл санап өсө баштады. Жүзүм плантациялары мурда болуп көрбөгөндөй өстү. Кыргызстанда алгачкы жүзүм совхоздору пайда болуп, ошол эле учурда аларды иштетүүчү жүзүм комбинаттары ишке киргизилди.
Республиканын түштүк аймагында негизинен пахта өндүрүүгө багытталды. Жогорку сапаттагы пахта түшүмүн алуунун устаттары болушкан алдыңкы пахтакерлер СССР мамлекетинин жогорку сыйлыктарына ээ болушту. Аля Анаров, Хайтакун Ташировтор согуштан кийинки эл чарбасын калыбына келтирүү жылдарындагы алгачкы социалисттик эмгектин баатырлары болуп калышты. Согуштан кийинки СССРнын аймагында коомдогу негизги муктаждык тамеки болуп калган эле. Кыргызстанда ушул талапты камсыздандыруу үчүн климаты туура келген Ош жана Талас областарында тамеки өстүрүүнү жайылтышты. Кыргызстандын ферменттелген тамекисине союздук республикалардын бардык тамеки фабрикаларынан талап болуп жатты. Улуу атамекендик согуш мезгилинде фармацевтикалык муктаждыктан улам медицинага кеңири пайдалануу максатында СССРдин мамлекеттик коргоо комитетинин буйругу менен Кыргызстандын Ысык-Көл областында жана Нарын областынын кээ бир райондорунда АПИИМ өстүрүүнү башташкан. Бул жогорку баалуулуктагы АПИИМ өстүрүү согуштан кийин да уланып, АПИИМ плантациялары бир нече эсе көбөйдү. Согуштан кийинки жылдары жалпы СССРда өндүрүлгөн АПИИМдин 92% Кыргыз эстери берип турду. Айыл чарбасынын кан тамыры болгон ирригациялык суу чарбасы өз ногунда күч алды. Эң ири Орто Токой суу сактагычынын курулушу башталды. Жаңы каналдар курулуп, мурда пайдаланылбай жаткан жерлерге суу жеткирилди. Ошол мезгилге салыштырмалуу суу тартыштыгы дээрлик азайды. Согуштан кийинки эл чарбасын калыбына келтирүү мезгилинде Кыргызстандын шартында мал чарбачылык алдыңкы орунда турду. Кошумча жылкы заводдору уюштурулуп, бардык колхоздордо кыргыз жылкыларынын тукумунан фермалар түзүлдү. Кымыз тапшыруу мамлекеттик планга киргизилди. Уйлардын сүт багытындагы жаңы тукумдарынан сүт товар фермалары ар бир колхоз чарбаларында пайда болду. Ошол себептүү ар бир райондо аларды кайрадан иштетүүчү сүт комбинаттары ишке киргизилди. Кыргызстанда согуштан кийинки жылдары жүн багытында койлорду өстүрүүгө түштү. Бул ыкмага өтүүгө негизинен илимий жол менен мамиле жасалып, асыл тукум койлордун илимий тажрыйба станциясы ачылды. Ушул кыйын кезең жылдарында мал чарба багытында эмгектенген 16 адамга социалисттик эмгектин баатыры наамы берилген. Берминг 1946 жылы Кремльдеги жогорку бийлик согуштук өнөр жайына болгон чыгымдарды кыскартууга чечим кабыл алды. Бул чечим Кыргызстанга 1946-1950 жылдардагы эл чарбасын калыбына келтирүү боюнча 5 жылдыкты аткарууга мүмкүнчүлүк берди. Кичигестердин массалык курулушуна жол ачты. Алардын электр жарыгы айыл жерлерине чейин жетип, ар бир үйгө кирип жатты. Кыргызстандын айыл чарбасын көтөргөн машина трактор станциялары көбөйдү. Фрунзе шаарындагы айыл чарба заводун реконструкциялоого жана кеңейтүүгө жетиштүү акча каражаты бөлүнүп, анын жыйынтыгы менен завод айыл чарбасы үчүн жетиштүү техникаларды чыгарып баштады. Ал мезгил үчүн бул жетишкендиктер агрардык республиканын калыбына келишине чоң түрткү болду. Ушул 5 жылдык Бишкек Балыкчы темир жолунун салынып бүтүшү менен да жыйынтыкталды.
Улу атамекендик согуштан кийин ири державага айланышкан СССР менен Америка Кошмо Штаттарынын ортосундагы кастык жарыша куралданууга алып келди. Бул жолкусу атомдук бомба менен даярданууга өтүштү. Атомдук доордун башталышы менен Кыргызстандын геология башкармасына уран гендерин издөө тапшырылды. Кыргыз геологиясы өзүнүн жоопкерчилигин көрсөттү. Көп аймактарда уран гендери табылып, Кажысай, Минкуш, Сумсар, Шакафтар жабык шаарчалары пайда болуп, уран өндүрүлө баштады. Жана СССРдин биринчи атом бомбасына Кыргызстандын ураны пайдаланылды. Ал эми Кыргызстандагы уран генин ачкан геологтор тобуна СССРдин биринчи даражадагы Сталиндик сыйлыгы ыйгарылды. Согуштук максаттагы заводдор, фабрикалар жана башка ишканалар реконструкцияланып, эл чарба товарларын чыгарууга багытталды. СССР жогорку бийлигинин социалдык тармакты өнүктүрүү боюнча саясатынын алкагында жумушчу дыйкандардын ден соолугун чыңдоо жана эс алуусуна шарт түзүү деген ураам менен аз санда болсо да курорт санаторийлер, эс алуу базалары, алардын жеткинчек балдар үчүн пионер лагерлери салынып иштеп баштады. Кыргызстанда согуштан кийинки 5 жылдыкта ооруканалар, мектептер, бала бакчалар жана башка социалдык мекемелер элди толук камсыздай албаса да, мүмкүн болушунча курулуп ишке берилди. Бир миң тогуз жүз элүүнчү жылы Фрунзе жана Ош шаарларында жылда өтүүчү жайкы республикалык спорттук сезондун ачылышы болуп, спорттун түрлөрү боюнча командалар арасында мелдештер башталды. Микрофондо сүйлөп жаткан Фрунзе шаардык кеңешинин төрагасы Койбагаров физкультура жана спорт эмгекчилерге коммунисттик тарбия берүүнүн, аларды эмгекке жана социалисттик родинабызды коргоого даярдоонун маанилүү куралдарынын бири деп сөзүн бүтүрдү. Кыргызстанды согуштан кийин 5 жыл жетектеген Николай Боголюбовдун көрүнүктүү ишмердүүлүгү туурасында тарыхчылар жана изилдөөчүлөр тарабынан так маалыматтар берилген эмес. Ошол 1953 жылдын июль айында Николай Боголюбов Кыргыз СССР Компартиясынын борбордук комитетинин биринчи секретарлыгынан бошотулуп, буга чейин министрлер советинин төрагасы болуп иштеп келген Исхак Разаков Кыргыз СССРнин коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин биринчи секретарлыгына дайындалды. СССР мамлекетинин түптөлүшүнөн бери Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасынын жетектөөчү органы болгон Коммунисттик партиянын жетекчилигине биринчи жолу улуттун өкүлү келди.